Короче, эжеке, мынакей, алып келиптир. Чынар эже. Чынарай. Кашаны, Кашан, э? Жареные манты. Жареный манты дейт. Так, это обычные манты. Ичинде помидоры менен. Бүт баары уйдун этинен, халал. Отлично. Ника. Мы не используем это. Могу суп фрикаделевый, тоже уйдун Мен этинен. атайын, билесизби, тиги обед кылбай келдим буякачы сизге чалгандан А кийин. это котлеты с говядиной. Гарниры болсо, картофельный пюре, ичине зелень, помидор, огурцы, все есть. Отлично. Так, здесь тоже помидоры, котлеты, говядина, картофельный пюре со сливками. А нам это пепси вам А подарок. не, я же этот пепси Не пьешь? Не пью. А эме бирөөнү калтырып коюңуз. Бирөөнү ал. Мындай ал, эмкиде компот. Анан биякта болсо Нанбы, э? Кыргыздын май токочу. О, Бурсуки. Хорошо. Да. Давайте вы Мы этот всем так эме делаем. кылалы, сумкага салып коелу, потом я вам сумку освобожу сейчас, просто эмеге Хорошо. жүргүзүп туруп, э? А мы же этот тиги кызыбызды менен чогуу киного тартылганбыз да. Айткан мага. Менин балдарым бүт сага подписчик. Анан Ника, менин балдарым да тракист, поэтому я делаю на совесть. Потому что мен эме возраст такой. Бизде ананчы жана заморозка кылып. Мен андан алысмын. Ошон үчүн 2 саат мурда дегени мы сразу готовим. Сразу вот 2-3 саатта даяр кылабыз. А я не замораживаю, это я не люблю. Азыр күтүп туруңуз, эме кылайын мен. Бул сумкаңызды берип койбоюнбу кайра? Сумку отдам вам. Да? Так, давайте. Короче, достор, мен азыр ушул мына могу заправкадамын. Тиги Малика, по-моему, еще не замужем, да? Нет. Эми ошо күйөө балдар келет экен дейм, э? Бэкграунд чек кылып аласызбы дейм, э? Там обязательное требование — знание английского деп. Эй, ошондой, достор, тамашалап атам мен Чынар эжеге. Негизинен, достор, тамак алдык. Ушундай биздин эжеке ошо Кыргызстандан келип, атайын ушундай сонун тамактарды мына көрдүңөр, э? Достор, короче, Калифорнияга келгендер, эмне дейм? Сан Бернардино тээ заправка бар, жанында Петро деген заправка бар. Ошол жака келатканда эле чалып коесуңар. Чынар эженин телефонун таштап кетем. Карап алайын, силерге көрсөтөйүн мен азыр. О, блин, мощный экен, э. Анан бисмилла. Май токоч. Кайсынысын жээримди билбей атам. Кол менен эле оонан бир жеп көрөйүн. Бул хашан го. Жареный манты эмес. Жареный манты деп ойлоп турмун да. Вот и манты. На вкус жанакы эми биздин мамашалар камырды жайганды билет да, илгерки кишилер. Видно да, вот камырдан эле чувствовать этсе болот да, как у мамы да. Домашний манты да. Анан вкус эменики жана Орто Сайда манты сатчу эле го. Ошондой. Вкусно. Какап кетпейин. Ушундай мындай. Действительно, это не реклама, а это рекомендация, да, реально. Хашан да жакшы экен. Давайте сейчас испытаем. Мындай минустарын издеп атабыз да, в общем, тамаша. Мындай. Котлетаны көрөйлү да. Мына котлетаны мындай бөлгөндө элечи, сразу сайганда сырты хрустящий. Видите, вот настоящий котлета, ичи жумшак, көрдүңөрбү? Пюре жакшы, пюресин да көрдүңөрбү? Эми мындай, билбейм, бул эже, может, ресторан иштеткенби же өзү просто, наверное, жизненный опыт, потому что элементарно салгандары, упаковать эткендери, баардыгы мындай аккуратно болуптур да. Товарный вид дагы эптеп эле салып койсо деле болот эле го да, туурабы? Эмне демекчимин, башка тамактарын эми эртең жейбиз дагы, обзор кылам. Силер болсо Чынар эжеге чалып, Калифорнияга келип калган болсоңор, байланышып, заказ кылып алып көрүңүздөр. Көрүшкөнчө.